Баштадыкпы? Кайсы камера карайбыз? А, могабы? Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар! Жаштар кэмп 2019ду ачык деп жарыялайбыз. Быйыл иш чарабыз Кыргызстандын баардык чоң шаарларында өтөт. Эгерде сиздер чыгаан, жигердүү жана таланттуу адамдар менен маек кургуңуздар келсе, анда азыртадан баштап каттоодон өтүңүздөр. Быйыл биз атайын сиздер үчүн 21-кылымда талап болгон эң алдыңкы кесиптердин эң алдыңкы өкүлдөрүн чакырабыз. Достор, алар силер менен бизнес жана айти тармагында жаңы медиа ыкмалар тууралуу жана ошондой эле технология жана инновациялар жаатында маек курууга даяр. Силер даярсыңарбы? Биз сиздерге кыялданганга илхом беребиз. Ойлоруңарды жана кыялыңарды заманбап талаптарга багыттагыла. 9-ноябрда Бишкек, Кызыл Кыя, Жалал Абад, Каракол, Талас, Нарын шаарларында өтмөкчү. Ал эми 10-ноябрда Ош шаарында өзгөчө өтөт. Анан, балдар, же азыр чет өлкөгө кетесиңер курулушта иштеп, же 21-кылымда талап болгон кесиптерди үйрөнөсүңөр. Санарип дүйнөсүндө өзүңдү тап, кесипти туура танда. Жаштар кэмп 2019.